Катышуучулар оффлайн болобуз, биздин команда. Основной тренерлер Zoom аркылуу кошулат. Бүгүнкү, эртеңки күндүк азыр тааныштырабыз аларды. Тренерлерибиз Нурлан менен мен болот. Биздин компаниябыз Айгүл Маркетингден, Digital Academy'ден 13 жылдан бери интернет маркетинг тармагына, интернет туризм, продвижение, туризм секторунда иштеп жатабыз. Болот бүгүн социалдык тармак, мессенджер жана кичине маркетинг боюнча дагы изилдөөлөр, статистикалар, ошолор менен дагы бөлүшүп көрүп кетебиз. Дагы логотип керек. Экинчиси бизге шапка деп коет, ылдый дагы жазуулар. То есть биринчисинде биз уже киргенде окуйт адамчы уже билип турбайбы. И следующий болбосо почта. Почтаны биз ачпадыкпы сиздер мененчи, Google аккаунтта почтаңыздарды жазасыздар. И сайт болсо, балким, сайтта дагы жазып койсоңуздар болот. Что такое Airbnb? Вот те, кто вообще кто-нибудь слышал? Келсе, ал Турциядан Бишкекке келгиси келген кишини таап туруп, анан экөөбүз үйүбүз менен эле эме кылып, чтоб отельге төлөбөй турган болупчу, как дешевле. Отпуск по обмену. Нет, это совсем другое направление, ребят. Это каучсерфинг называется. Ну все, идем дальше. По Airbnb. Что такое у нас Airbnb? Это классный сайт, это один из моих любимых сайтов. Пульс. Вот видите, Анастасия, вот внизу посмотрите, в самом низу написано: «Главное, бронирование, наличие мест, сообщения ищем». Вот когда главное, здесь мы видим.